Ош областынын Алай району тоо туристтерин өзүнө тартып келет. Жаратылышы кооз аймакта алыстан келген туристтерге тамактанып, эс алып, түнөп кетүүсү үчүн шарттар эми гана жакшыра баштады. 10 жылдан ашуун туристтер менен иштешип келген Айнура Сапарбаева ата-энесинин үйү жашаган үйдү чакан хостелге айландырды. 2011 жылы эми бул конок үйдү ачуу идеясы, мен өзүм туристтерге гид котормочу болуп, башка конок үйлөргө барганда ушул идея пайда болду мага дагы. Себеби башка аймактар, мисалы Оштон Сарташка чейин өтө узак аралык болуп калат экен. Түшкү тамакты жей турган жер көйгөйлөр жаратат экен. Ошондуктан өзүбүзгө да бизнес кылган менен бирге ушул чет элдик туристтердин дагы бир суроосун канааттандыралы. Ошолордун түшкү тамак бере турган жерге айланталы. Кыргыздын улуттук тамак ашын, ашканасын, каада салтын көрсөтөлү. Кыргызстанга келгенден кийин тоолорду эле эмес, ошол нерселерди дагы көрүп, кыргыздын жашоо философиясын түшүнүп кетсин деген максатта ушул жерди ачып. Толук кадимки кыргыздын жашоосу менен таанышуу үчүн чакан конок үйдө баардык шарттар түзүлгөн. Мындан 12 жыл мурун Айнура Сапарбаева чакан конок үйүнө туристтерди чакырып, бизнес жаатында иш алып баштаган. Өзүнүн жакындарын жумуш менен камсыз кылып, кадыресе ийгиликтүү иш алып барганы менен туристтер менен иштешүүдө аракеттердин баарын өзү көзөмөлдөйт. Бөлмөлөрдүн жасалгасына кылдат көңүл бурулган. Көчмөн адамдардын жашоосун Алайдан келип көрүп кейт деген бир өзүбүздүн ошондой слоганыбыз бар, ошону менен келишет дагы. Бул жерге келгенде баягы кадимки кыргыздын бир күндүк жашоосун көрүшөт да, боз үйдөгү күнүмдүк бир тирчилигин көрөт. Ошон үчүн этностилде жасаган себеби ушундан. Туристтер болсо аябай сүйүнүшөт, себеби бир эле жерге келип түшкү тамак учурунда же 2-3 сааттын аралыгында бир топ нерселер менен таанышып кетишет да. Себеби аларга ресторан, кафе, 5 жылдыздуу отелдер, бул баягы көнүмүш нерсе сыяктуу болгондон кийин мындай жер аларга өзгөчө, мындай уникальный, аутентичный деп аябай таң калып кетишет да. Себеби жашоону көрөт, боз үйдү көрөт, булун ички жасалгаларын көрөт, кол өнөрчүлүк менен таанышат, ашкана менен таанышат. Мына нан жаба турган тандырлар дагы буларга мындай өзгөчө бир нерсе болуп көрүнөт да. Чет өлкөлөрдөн келген конокторго мында кадимки нанды кантип даярдап, тандырда бышуусун, сүттүн өзүнөн эле канчалаган натуралдык даамдар жасала тургандыгын көрүүгө мүмкүнчүлүк бар. Ошондой эле мал жандуу элинин короосу менен да тааныштырып чыгышат. Ишкердин айтымында конок үйү демейки кыргыз элинин жашоосун көрсөтүп турушу керек. Snow the Kyrgyzstan High Mountains country and all our mountains they are snow capped. That's why the kalpak in white. Үйдөгү чакан ишкердикти жүргүзүү Айнура айымдын апасына көбүрөөк жүктөлөт. Келген туристтер сөзсүз тамактанып кетишет. Ал эми аларга тамак аштын баарын үйкө жейкеси даярдайт. Анан кыргыздын каада салттарын мейман достугун көргөзөйлү деп аракет кылып атабыз. Кантип кыргыздар илгертен бери жашаган, кийизди, боз үйлөрдү кантип жашаган ошолорду көрсөткөнгө аракет кылып атабыз. Кыргыздын улуттук тамак аштарын кылабыз. Айран, өзүбүздөн чыккан каймак. Алар кантип жасалат, мына силерге окшоп көргөндөрү да бар келген коноктордун. Тандырда жабылган нан, боорсок, каймак жана колдо кесилип даярдалган беш бармак. Мунун баары туристтер үчүн кечки тамакка даярдалат. Тамактарды даярдап, дасторкон жасоодо 2-3 кишинин эле колунан келет, дейт Айнура. Айтымында баарына кылдаттык менен көңүл буруу керек. Ишкердик менен алектенгендерге алгач өз аймагын жакшы таанып билип, каалоосу күч болуусу керек. Кайсы ишкердүүлүк менен алектеништи каалаган болсо, негизи адамдын өзүнүн ички мындай каалоосу болуш керек экен. Эгер каалоо күч болбосо, кандай ишкердүүлүк болсо да ишке ашыра албайт экен. Анын сөзсүз түрдө бизде кыргыз менталитети боюнча үй бүлөлүк колдоо, ата эненин колдоосу да керек. Андан кийин капитал керек, эми ишкердүүлүк бизнес үчүн сөзсүз түрдө капитал керек. Ишкердүүлүктүн мындай түрүн Кыргызстанда көп эле жеринде жайылып келе жатат, азыр деле жайылтсак болот. Негизи баягы бизде рынок изилдейт деп коет, бизге ким келет, кимге кандай продукция сатабыз, биздин алуучу кардарыбыз ким, канчадан сатабыз, ошол нерсени биринчи тактап алыш керек экен да. Бизде деле башында көп кемчилик болду, эми баягы окшоштуруп жазсак болот, окшойт деп ойлоп көрдүк, бирок бир топ кемчиликтер кетти, аны оңдодук, окудук, башка жактарга бардык, ошо эми тажрыйба топтоп туруп, анан кийин ушул жерде ийгиликтүү иштеп келатабыз деп айтсам болот. Конок үйүн иштеткен ишкер айым үчүн тил билүү да өтө маанилүү. Англис тилин тереңдетип үйрөнүп, котормочулук адистигине ээ болгон Айнура Сапарбаева кардарлары менен англис, орус жана француз тилдеринде эркин сүйлөшөт. Алардын талаптарын жүзөгө ашырууга аракет жасайт. Жана дагы элеттик айымдар өздөрү билген өнөрү менен кирешет тапса боло тургандыгын айтат.
Мисалы эми тоолу аймактарда азыр орто жаштагы же орто жаштан жогорку аялдар бул кыргыздардын баягы баардык кол өнөрчүлүгүнө тиешелүү баардык нерсени жасай алган, биле алган аялдар деп айта алам да. Жаштарда албетте биз карьерный рост, башка нерсе менен кетип калдык, көбүнчө мындай кол өнөрчүлүк кичине аркада калып калды десек болот, бирок аялдар арасында азыр тоо аймактарында жашаган аялдар ишке ашырса болот. Себеби ишкердүүлүктө сөзсүз түрдө баягы ишкананы эле ачып отурбастан, андан сырткары кол өнөрчүлүк менен, жасаган продукциясын сатуу менен, көрсөтүү менен, көргөзмөлөргө катышуу менен илим билимин деле өзү квалификациясын жогорулатканга да чоң мүмкүнчүлүк бар да. Алай районунда үй бүлөлүк конок үйүн иштеткендер саналуу гана. Алардын алгачкылары болуп Сапарбаевтардын үй бүлөсү болгон. Кызынын демилгеси, ата-энеси алгач таң калуу менен кабыл алып алыстан кантип бизге үйгө туристтер келишсин дешкен. Бул суроону ортого салышып, кийин көпкө чейин талкуулашкан. Биринчиден бизге эмгек жагынан киреше болсо, экинчи жагынан ар түрдүү элдер менен ар түрдүү улуттагы адамдар менен баарлашып, сүйлөшүп, алардын жашоо тиричилиги, маданияты, тарыхы. Мен бизге кандай десем, тарыхты окуган сыналы. Сапарбаевтардын үй бүлөсүнүн чакан демилгесин өнүктүрүү үчүн эми Боз үйдөн музей жасоону пландашууда. Бул бир эле учурдагы кыргыз аялынын бүгүнкү ишкердиктеги образы. Айнура сыяктуу ишкер аялдар миңдеп саналганы менен чоң бизнес чөйрөсүндө алардын саны аз дешет. Ошентсе да аялдар өлкөдөгү кичи жана орто бизнестерди кыймылдаткыч күч экендигин адистер баса белгилешет. Гүлжана Жыматова, Бектур Калыбек уулу, Ош облусу.